Билим берүү жана илим министрлиги билим берүү жөнүндө мыйзамдын жаңы редакциясын иштеп чыгып, коомдук талкууга чыгарды. Анда улуттук деген статусу бар жогорку окуу жайлардын жетекчилерин кызматка дайындоо жана бошотуу Кыргызстандын президентине берилери жазылган. Бул коомчулукта кызуу талкууга алынууда. Айрымдары бул туура кадам дешсе, айрымдары билим сапатын начарлатат деп сыпатташууда. Учурда иштеп жаткан мыйзам боюнча ректорлор мамлекеттик жогорку окуу жайлардын жамаатынын жалпы жыйынында илимий даражасы жана наамы, ошондой эле тиешелүү квалификациясы бар адистердин ичинен жашыруун добуш берүүнүн негизинде көпчүлүк добуш менен шайланат. Мындай система менен 2005-жылдан баштап университет жетекчиси шайланып келген. Проректорлордо бизде ректор шайлоо кызматы менен биринчи окуу иштери боюнча проректорду ректор көрсөтүп министрлик тарабынан бекитилет. Ал эми калган проректорлор ушул жерде эле ушундай бекитилет, дайындалат деген орунду айткым келет да. Ал эми факультеттерде декандардыкы 2012-жылдагы ошол өкмөттүн атайын 346 токтомунун негизинде факультеттин деканы шайланат 5 жылга. Ал жерде дагы ошол жамаат шайлайт. Жогорку окуу жайда көп жылдан бери эмгектенген кызматкерлер өнүккөн өлкөлөрдө университет жетекчисин демократиялык жол менен тандоо системасы колдонулганын жүйө келтирип, бирок биз бул жол менен тандоого анча даяр эмес экенин айтат. Ал эми сунушталып жаткан мыйзам долбоору жакшы натыйжасын бериши мүмкүн экенин кошумчалады. Себеби мына бир топ биз шайлоолорду көрдүк. Бул шайлоолордо ар ким өзүнүн кызыкчылыгын, бул жерде трайбалисттик көз караш менен шайлоолор өтүп келгенин дагы билебиз. Андан кийин өзүнчө шайлоого бир команда менен барышат дагы. Көп адамдарга, кандайдыр кызматтарга убада беришет. Колу буттары байланып калат ректорлор. Ошон үчүн минус жагы ошол деп ойлоймун. Албетте, плюс жагы бул демократиялык жол менен шайлана турган болсо, ал сөзсүз түрдө ошол университеттин жамаатынын кызыкчылыгын биринчи орунга коюп иштейт. Ал эми дайындоо жолу болгон болсо, бул жерде биринчиден албетте ректордун мүмкүнчүлүктөрү кененирээк болот. Ал өзү каалаган адамдарды назначение кылат, алардан талап кылат. Ал эми министр дагы эгерде ректорду дайындаган болсо, сөзсүз түрдө ал жоопкерчилигин дагы алат. Талдоочулар университет жетекчисин эч бир мамлекеттик кызмат же жеке тараптар тандабаш керек деген пикирде. Атайын жоштордун жетекчилерине критерийлер каралып, аны атайын түзүлгөн система гана аныктап бериши зарыл дейт. Азыр эми казанчынын өз эрки кайдан кулак чыгарса дегендегидей ритм менен иш баратат. Ректорлорду мамлекеттин башында турган жеке жалгыз адамдын чечиши бул эч качан эч нерсеге үлгүрбөй эле убакытты өткөрүп жибериши мүмкүн деген чочулоону жаратат мендегичи. Себеби ал кызмат орундагы адамдын жасай турган жумуштары өтө чоң, масштабтуу жана келечектүү болууга тийиш. Мындан 2 кылым кийин дагы жарыгын чачып тура турган жумуштар жасаш үчүн ректорлорду дайындаганга ал оюна да келбей турган, ойлонгонго да убакыт бөлө албай турган эле кызмат орун да. Ошондуктан бул бир аз жакшы болбой калды дегим келет. Кандай болот эле туурасы дегенде, мен аны президент эмес, өкмөт башчы эмес, балким шайлоо эмес, мындай өнүккөн жактан, башкача өңгүттөн алып караганда, бир ушунчалык современный, жаңыча заманбап система иштеп чыгыш керек. Кайсыл ректор ошол көрсөткүчтөрдү толтура албай калса, ал система өзү аны чыгара бериш керек да сырткачы. Анткени азыр кимдир бирөөнүн таанышы болгондугуна жараша иш таппай, ошондо кайсыл көрсөткүч эл аралык деңгээлдеги университет могул жумуштар жасай алды, канча жумушту дегенде 5 жумуш жасаганы, анан 0 жумуш жасаганы, ушул сыяктуу бир жүздөгөн критерийлердин негизинде ректору дайындалыш керек, кетиш керек. Ушул болсо өнүгүү билим берүү системасында болор эле. Бул мыйзам долбоорунун демилгечилери университет ректорлорун ротация жолу менен шайлоо аркылуу билим берүүнүн сапатын өнүктүрүүнү көздөөдө. Мындан сырткары окуу жай жетекчисин тандоодо ачык айкындуулукту камсыздоого багытталган. Айжамал Түгөлбай кызы, Асылбек Турдалиев, ТМЖ жаңылыктары.